Раз, два, три, четыре, пять, раз, два, три. Өзгөчө алыскы аймактардан анализ алуу абдан кыйын экендигин баардыгыбыз билебиз. Аларды жеткирүү да абдан кыйынчылыкка тургандыгын билебиз. Себеби, башкы себеп мына ушундай бүгүнкүдөй спецтехника жок болчу. Анан болсо дагы алардын баардыгы эски же болбосо бир автопарк канча жылдан бери, бир 20 жылдан ашуун убакыттан бери таптакыр жаңыланбаптыр. Азыркы айтып кеткен машиналардын шоферлор и главврачтар жанына барып турсаңар, ключуңуздөрдү берели. Күндөп түндөп элибиз үчүн кызмат кылыңыз. Жетекчи катары ошол мынакей сизге ачкычты тапшырып атабыз, буюрса. Чоң рахмат, чоң рахмат. Болсун. Ысык Көл областындагы көп жакшы нерселерге кызмат кылат деген ишендемин. Ошо ийгилик болсун сиздерге. 15 машина бердик, ар бир муктаж болуп аткан аймактарга берилдик, бүт баары тоолуу райондорго берилди. Азыр болуп кеткенде мынакей Жумгалга берилди, бияк жактан алсак Ноокат районуна берилди, Ак районуна берилди, мурун эле Чоң Алайга берилген, тоолуу тоолордун баардыгына жеткирилди.